Кантип эле массаж менен өт баштыкчасындагы таш ээрип кетсин же түшүп кетсин деген суроолорго жооп беребиз азыр. Мисалы, ошол суроодон дагы суроо пайда болот да. Кантип таш пайда болду? Таш бул ошол өттүн өзүнүн жакшы чыкпаганынан улам калып калып отуруп, мисалы, өт калып калып отуруп баштыкчадан эмне биринчи коюланат, андан кийин кумга айланат, андан кийин ташка айланып ташты пайда кылат. Эми ал эмне себептен пайда болду? Биринчи ошого карашыбыз керек. То есть же болбосо өттүн каналдары спазм болуп калган, өт ошонун айынан жакшы чыга албайт. Же болбосо сфинктер оди, ойнекелечеги куйган жери, краник ачылып жабылып иштеген жери спазм болуп калган, ошонун айынан өт жакшы чыкпай калат. Ошол эле учурда ойнекелечегинин өзү спазм болуп калгандан улам өттүн жолун кысып калды. Ошондон улам өт жакшы чыкпай, баштыкчада ташты пайда кылды. Эми аны кандай кылабыз? Болгону ошол жердеги спазмдарды бошотобуз биз. Бошоткондон кийин өттүн коюланганын, мисалы, оң жак кабырганын астында өт баштыкчасы жайгашкан. Демек, өттүн коюланганын сыгып чыгарабыз. Сыккан учурда билинбейт, бирок ар бир киши көрүш керек. Мынакей менде жашыл болуп коюланганы чыгып кетти. Ташты эмес, коюланганын чыгарабыз. Андан кийин ал жерге эмне болот? Циркуляциясы жакшы иштеш керек. Ошол эле учурда баштыкчага боор кайра свежий өттү пайда кылат. Свежий өт өзү баштыкчадагы ташты баштыкчанын ичинде эритет. Таш проток аркылуу чыгып кетпейт. Себеби протоктун диаметри болгону 2 мм 4 мм чейин эле болот. Эми өт баштыкчасындагы таш ээрип кетиши үчүн өттүн өзүнүн составы да жакшы болушу керек. Ал үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Уйку безин протокторун ачышыбыз керек. Ичегилерди восстановление кылышыбыз керек. Ошондой эле бөйрөк канды фильтрлеп тазалап бериш үчүн бөйрөктөн табарска кеткен мочеточниктерди ачышыбыз керек. Кыскасы айтканда, жалпы каралыш керек. Мындайча айтканда, запчастка бөлбөш керек дегендей да. Ошол эле учурда боор эмне кылыш керек? Өзүнүн кызматын так аткарыш керек. Ашказан өзүнүн кызматын так аткарыш керек. Ошол себептен биз диафрагма боюнча, уйку без, ашказан боюнча, өт боюнча, бөйрөк боюнча жана сосудтар боюнча жалпы карайбыз. Ошондо гана өттүн качествосу жакшыргандан кийин гана баштыкчадагы ташты өзү эритет.